Всем привет, это город Чикаго. Чикаго шаарынан баарыңыздарга салам. Алга Кыргызстан, алга Чикаго! Chicago, that toddling town. Chicago, Chicago, I will show you around. I love it. Bet your bottom dollar you lose the blues. Так, урматтуу көрүүчүлөр, Чикагого келдик, Чикаго шаары. Мен Чикагодо, Америкада жүргөндө, Чикагодо үйгө келгендей элестетем, себеп дегенде бул жерде кыргыздардын эң көбү Чикагодо жашашат. Канча Чикагодо жашайт, Алмаз, адам, кыргыздар? Ушул көп эле, Америка боюнча. 6000 бар го дейм, бир жок дегенде. 5-6 миң бар болуш керек, бирок. Кыскасы, бул Точно. менин досум Алмаз Кадыралиев, Кара Балта, from Кара Балта, Кыргызстан. Экөөбүз чогуу чоңойгонбуз Кара Балтада. Реклама катары бойдок, жети кыздын атасы. Алмаз досум буюрса Чикагону көрсөтөт. 2 күн биякта болобуз. Азыр дагы чикагская братва менен жолугабыз, алар күтүп атышат шашлык жасап. Нормально, нормально. Я в курсе всех событий города Б. Город во мне, слышишь, вырос на ББ. Мое полотно, часы бессонных суток, грязных муток, холодный и темный рассудок. Куча левых долгов, серым дымом окутан свора верных врагов и друзей на минуту. Там шевелюхи дороже, чем спокойствие мамы. Было тяжко, были дикие траблы. Жили во дворах, музыка меняла взгляды. Кто по спорту, кто по пьяни, кто по Волейбол делу. курама командасы жана Американын жетинчи класстар курама командасы. Жаш балдар. Кичине бир эки голго ашып кеттик. Эми биздин райондо айтмакчы, жопки. Печатать. Yesterday I saw you in the glow of club's light. Asking how it's going and you answered alright. I try to make her feel that I'm crazy about Давай, давай, you. Эрма. And all Эрма, the пропечатай, dreams we давай. have could be true. Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not slow. Кечирип койгула, ичилик. Нурбаев's life on YouTube, best of the best of the best. Жаман эле сүйлөсүнчү. Болду. Okay, one more time. One, two, three. Salam Kyrgyzstan. Thanks for the great game. Watch Nurbayev's live channel on YouTube. Thank you. Happy birthday. When you pull my heat, look into my Достор, биз Чикаго шаарындабыз, Виньетка айылчасы, абдан сонун үйлөр, чоң үйлөр, особняктар, элиткалар. Анан менин артымдагы болсо үй, эсиңерде болсо, «Один дома» тасмасынан. Итак, еще раз, друзья, вот именно в этом доме снимался фильм «Один дома». Если я не ошибаюсь, это 91 год. Маленький мальчик по имени Кевин, а полное имя Дүйшөн, снимался в этом фильме. А точнее Кеша. Да, а точнее Кеша Иннокентий. Он, видите, третий этаж, где чердак, да? Помните, если вы помните, там, именно там он в первой части остался, его забыли родители. Кевин жалгыз калган болчу, эсиңерде болсо, калп айтпасам, 91-жылы. Анан жалгыз болгондо үйүнө эки грабитель келген, тетиге окшогон. Бирөө узун, бирөө кыска болчу. Ошол, достор, чакан өзүн деле көргөзүп коелу. Мынакей, ошол грабительдин неберелери же балдары. Это соседние дома, очень аккуратные, красивые, ничем не окружен, нет ни заборчика, ничего. С вами интересно, смотрите, в Америке почти в каждом доме устанавливают флаги страны. Тот самый райончик, если вы помните, Кевин где-то вот здесь рядышком, по-моему, по вот этой аллее или по соседней, в общем, нес продукты с пакетами. Алмаз, как дела? Нормально. Жакшы Все элеби? супер, погода супер. Сегодня День независимости в Америке. А, куттуктайм, Отмечаем. куттуктайм, майрамыңар менен. Рахмат. Кандай иштер, ден соолук? Жакшы, Жакшы баары элеби? сонун. Жакшы. Бүт бар. Только үйлөнүш керек, Кудай буюрса. Буюрса, да. Барбы девушкаң? Буюрса болот. Буюрса болот, э? Бир эки үчөө бар, э? Бирок буну чыгарбай эле кой, э? Нурбай Узласка. Ушуну чыгарат именно. Чыгарбай эле кой, не надо. Айтпа да сен айтып. Компромат. Жакшылар. Жакшы, жакшы. Сиз эмне кылып жүрөсүз? Security. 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 Алла сразу кармайт. 290. Достор, сиздер үчүн эксклюзив. Америкадагы чоң үйлөрдүн, особняктардын дарбазасын көргөзөм мен силерге. Мынакей, артында килейген особняк. Ал эми мына дарбазасы. Бул дарбазадан эч ким секирип өтө албайт экен. Бизден башка. Ал эми биздин Бишкектеги, Кыргызстандагы үйлөрдөгү дарбазаларды билебиз. Эгер үйлөрдүн да чоң килейген. Distance, you never thought. Сонун. Шикарный дома, да? Укканым боюнча, могу үйдө Риана жашайт дейт. Укканым боюнча. Үйлөрү калчы, үйлөрү. Могу эле үйдө Риана жашайт дейт. Бирок Рианадан сурасам, жок дейт. Ушул могу үйдө Джейзи жашайт экен. Могу үйдө Шварценеггер жашайт экен. Могу үйдө Бейонсе жашайт экен. Ал эми Бритни Спирс. могу үйдө Курал Чокоев жашайт экен. Why don't you follow your dreams? Э, Алмаз, буюрса. Буюрса, буюрса Жети болот. машинеси бар. Жети машина болот, үй да болот. Бирок аял жок. Ошо жети машинеге жети аял керек дейт. Кудай буюрса. Буюрса болот. Жети машинага жети аял керек болот. Бирок канакей, канакей деп. Мына эки аял маякта бар экен, Алмаз. В принципе, Алмаз. Почему меня? Жоктон жогору. Алмаз. Э, булар уже керек жок булар. Буларга күйөө керек жок. Алмаздын девушкалары кайра келди тартыбыздан. Алмаз. В принципе, брат. В принципе, вообще не пойдет. В принципе. Вообще не пойдет. Вот, это чөп. Здесь есть чөп. Это аллея, видите, М деп турат. Значит, М деген эмне? Макалистер. Макалистер. Керим Макалистер. Вай, друзья, перед нами Мичиган Лейк, если почти везде мы видели флаг Америки. Конечно. Мне кажется, это знак патриотизма. Мы должны то же самое сделать. No dogs дейт, Кеша. Мыякта туруп тур. А, друзья, Мичиган Лейк. This is Michigan Lake. Вот здесь чайки, видите, вот эти чайки? Булар Кыргызстандан келишиптир Work and Travel менен. Анан технично калып калышкан да. Джейванчиктер болуп. Так, достор, эгерде кимде ким мыкты сапаттагы бут кийимдерди кааласа, дүйнөгө белгилүү. Брендтердин баары эми Бишкекте, Кыргызстанда, тагыраак айтканда, Дордой Плаза соода үйү, экинчи кабат, Джексонс бутиги. Бул жерге келип, эң мыкты сапаттагы бут кийимдерди алсаңыздар болот. Албетте, бунун баары Америкадан келген бут кийимдер. Америкага баруунун кажети жок. Эгерде кимде ким чындыгы сапаттагы бут кийимдерди кааласа, келсеңиздер болот. Анан айта кетчү нерсе, эгерде биздин көрүүчүлөр, Нурбаев Лайфтын көрүүчүлөрү, мен бул жерде бутиктин ээси менен сүйлөштүм. Биринчи келген 10 клиентке дароо эле 2000 сом скидка кылып берем дейт, 10 гана клиентке. Ошондуктан бул берүүбүз Нурбаев Лайфка, Ютубка чыкканда эле ким биринчи болуп келсе, дароо эле могул жерде мыкты бут кийимдерди алат дагы, 2000 сом скидкасын алмакчы. Ийгилик каалайбыз! Джексонс, Америкадан келген дүйнөлүк бренддеги мыкты сапаттагы бут кийимдер. Келгиле! When you pull my heat, look into my eyes. Так, теперь обед. Пицца. Алмаз ушул жерге алып келди бизди. Итак, друзья, моя любимая песня прозвучит для вас. Майкл Джексон. Another day is gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. Ветер шумит негромко. Листва шелестит в ответ. Идет не спеша девчонка. Девчонке 16 лет. Но в свои годы 16 много узнала она. Много узнала она. Крепких мужских Крепких мужских объятиях. Много ночей провела. Столько ночей провела. Чужие губы тебя ласкают. Чужие губы шепчут тебе, что ты одна такая. Чужая стала сама себе. Чужие губы тебя ласкают. Итак, дорогие друзья, в центре Чикаго кыргызы слушают песню «Элес» группы «Никогда». Никогда не потеряю я тебя навсегда. Ты навсегда внутри меня. Для тебя я поднимусь на небеса. Облака найду и позову тебя. Между нами луна освещает, любя, наши вместе сердца навсегда. И никто никогда не отнимет тебя. И я буду с тобой, как всегда. Никогда. Так, досторики, уважаемые телезрители, внимание, даунтаун города Чикаго. Самое высокое здание. Вот оно, друзья. Елки, мындай карасаң, башың айланат, анан буга чыгыш дагы, елки, еще лифт иштебейт экен. When you pull my heat, look into my eyes. Desde solo te quiero lejos de mí. Sé que no sabes de mí y no te puedo mentir. Lo que dicen en la calle sobre mí. Y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. Скайлифттин ичине кирдик. Эң бийик имарат. Азыр лифттин чыгабыз, кыдырабыз. О, биз өткөндө келгенде, мурун келгенде бир жолу могунун баары очередь, могу жерде линиялар көрдүңөрбү? Ушулар бузбаш керек болчу. А бүгүн болсо эч ким жок. Итак, друзья, welcome to Chicago. Нас осталось трое. Со мной Алмаз, Керим и я. Solo deja que Que yo te agarre, baby. Besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar como es. No le vamos a bajar más nunca, mamá. Ba, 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 baila. Pácate, pácate, como ella lo mueve. Sin parar, sin parar. У нас полный точно зафиксирован. Видео тартып коеюн. Y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. Вот, друзья. Айтсам, ишенбейсиңер. 103 этаж. Не болду? Не болду? Коркуп атам уже. Так, дорогие друзья, урматтуу достор, биз Алмаз экөөбүз Чикаго шаарындабыз. Sears Tower аттуу чоң имараттабыз, жүз бирдеменчи этаждабыз. Алмаз сиздер үчүн бир сюрприз ойнотуп жатат. Анын бул конкурстун шарты жөнөкөй. Ал үчүн Алмаздын мен могу маалымдамада Алмаздын Инстаграм баракчасына өтүңүздөр. Алмаздын Инстаграм баракчасында экөөбүздүн түшкөн ушундай сүрөтүбүз болот. Ушул сүрөткө ой пикир жазабыз, каалоо тилек жазабыз. Эң оригиналдуу, өзгөчө каалоо тилек үчүн, Алмазга арналган досума. Ошого Алмаз оюн катары ойнотуп жатат. Эмне беребиз, Алмаз? Мондай. Бир мүнөттүк эмгегим текке кетти да. Азыр монтебиз, тигинтебиз, тааныш болду деп атсам. Чыгарбай эле коеюн. Да. Давай, видео тартасың. Достор, биз эң бийик имараттабыз. Менин астымда эчтеке жок. Look up there. Over there? Look up there at the camera. Сидя можно, да? Here we go. And one, two, two and a half. You're not looking up there. Excuse me. Oh. Look up there. Эле кыйнап атат могу эжеке. Here we go. And one, two, three. All right. Thank you. But she said, "Where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this." Достор, чемпион по боксу кетти, Кеша. Раз, one, two, three, four, five, алты. Бир. Алмаз, давай, ушел. Давай, давай, хорош. Достор, это Алмаз. Фото. Ну вот, друзья, кимде ким өзүн эркек деп сезсе, келип отжимание көргүлө. Айтыш оңой экен, бирок кылыш кыйын экен. Кеша алтоону кылды, мен тогузду, 10ду кылдым. Ким көбүрөөк кылса, ошол эркек. Кайда кылабыз биз? Болду, болгон ошол, үчү ошол экен да. Уже вечер. Ночной Чикаго примерно выглядит вот так. Вид сверху и вот именно с этой стороны. Так, 412 метр, дагы бир жолу кайталайм. 103 этаж. Мы с Алмазом вместе, а сзади нас студенты медакадемии, выпускники 2003 года. Мы учились вместе. We can't be torn apart. We are linked together, forged in fire forever. We are linked together, together. When you feel my heat, look into my Бул менин досум, аты Даниэль. Кандай, жакшы? Жакшы. Выспался? Отлично. Я, по-моему, этот, да? Сиздин атаңыздан алдым подарокты. Да, кстати. Микрорайондон жолуккан, по-моему. Я через байке передавал. Всё, видео тартып кой деген баламды. Итак, у нас фотосессия, друзья, в Чикаго, в центре. Вместе с нами наш лучший друг Даниэль. Даниэль параллельно любит фотографировать. Специально для этого купил фотоаппарат. А это фотомодель, друзья. Че, колуң тартып берди сен? Поехали. Это местная фотомодель. Арадан жарым саат өттү. Кетели десек, фотомодел кетпейбиз дейт. А Даниэль делает свое дело. Многие мои друзья, фотографы и видеографы, тоже захотелось иметь хорошую камеру и как бы ходить и фотать по городу, например, людей, которые даже не подозревают, что их фотают. А потом подходить им, говорить: «Вот я вас пофотал». Чё, как они реагируют? То есть? Реагируют очень хорошо. Да? Тем более ты им сразу отправляешь эти же фотографии. Сразу же. Бесплатно. Потому что Wi-Fi есть, там, опа, опа. Да, бесплатно, конечно. Спрашиваешь, могу ли я их в Инстаграм скинуть, там еще куда-нибудь. То есть все легально, все по правовым нормам, да, потому что не хочется, да, потом, да, проблемы иметь. Тем более это Америка. В Америке право работает всегда, закон работает. Не то, что в других, так скажем, частях планеты. В некоторых странах, в большинстве стран. Итак, дорогие друзья, конкурент Даниэля. Это Мирба, боксер, золотой, кандай? Фанат Чингиза Айтматова. Чыңгыз Айтматовдун, Хотя ооба. ни одной книжки не читал, но любит, восхищается писателем. Да? А вы кто Я просто? тамаша, бро. Я думаю, он читал, да? When you feel my heat, look into my eyes. Go, let's go. Достар. «Форсаж 9» в Чикаго. Эй, врачка. Салам алейкум. А, Даниэль, ты отстаешь. Атыңды угуп калсам капыста алаулап күйүп жанына. Два, два, три. Брат, такси керекпи? Бул Чикаго таксисиби? Ооба да. Канчадан? Акерага чейин канчадан? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүзбү? Даң даңбы? Арзан алып барсаң, кеттик. Смело отур. Бирдеме айтчы, сурачы. Can you say like Can you Салам, Кыргызстан? Yes. Say Салам, Кыргызстан. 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 Ассалам алейкум, Кыргызстан. Салам. Салам, жок, салам оңой керек да. Салам, Кыргызстан. Салам, Кыргызстан. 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 Yeah, Да, yes. Салам, Кыргызстан. Yeah, Салам, a little bit Бишкек. Loud. A little bit loud. Окей. Салам, Кыргызстан. Say салам, салам. Ah, one, two, you should three. say that. Yeah. Салам, Кыргызстан. Yeah. And then Bishkek. And Bishkek. Салам, Бишкек. Салам, Бишкек. Bishkek. Салам, Бишкек. Bishkek. Subscribe. Yeah. Subscribe. Subscribe. And watch. Yeah. And watch. And watch. Nurbayev's Life. Nurbayev's Lives. Nurbayev Life. Nurbayev's Life on YouTube channel. On YouTube channel. Yeah, YouTube channel. Happy birthday. Thank you, bro. Thank you. Awesome. That's awesome. But I believe it. Yeah, can you please tell Nurbay Ermek Ermek is the best guy in the biz. Ermek is the best guy in the biz. This guy. Yeah, that's the guy. That's the guy. Can you guys kiss? My fiance, look, right here. Here you go. Here you go. Ah, nice. Friendly, friendly, no, friendly. Yeah. Okay. Congrats. Yeah, congrats, guys. Nice shoes you have on. Bye. I'm gonna go get them after you win. Cool. See you Cool. guys. All right, you take care, guys. Thank you. Бактылуу болгула. Жаштар бактылуу болсун эң башкысы. Сонун парочка деп, сонун көп балалуу. Чоң рахмат. Достор, Чикаго шаарынын эң сулуу балдарынын бири Даниэль. Бул Алмастын ою боюнча. Дани, Кыргызстанды сагындыкпы? Скучаем. Очень скучаем. Сен үчүн Кыргызстан в двух словах. Отчизна, дом мой родной, родители, то, что я люблю. Очень снятся горы. Горы? В течение скольких 10 лет я не видел горы. И снятся в последнее время. Очень люблю горы. Наши горы именно или Наши именно горы. Кыргызстан мен үчүн менин үйүм, учкан уябыз, мекеним. Экинчиден, эң кооз, дүйнөнүн эң кооз жерлеринин бири. Кыргызстанды аябай сагындык. Мекенди сагындык. Это моя родина. Кыргызстан — это моя родина. Это мой дом родной, где я вырос, где самые, как бы, хорошие воспоминания. Карабалта — это мой родной город, где я вырос, где я получил воспитание, да, от родителей. Хочу очень полететь и увидеть своих родных, близких. Когда собираешься сюда? Кудай буюрса, в следующий год точно. Женился? Нет еще. А вот как раз В таки. Активном поиске, так что. Үйгө келип женишься, да? Наверное. Буюрса. Да, еще. Даниэль, футболкасын койсо, футболкасын. Маназата. Дэнг, дэнг, дэнг. Маназата. Природа у нас очень уникальная, горы. Чай. Сколько лет уже здесь у нас? Много. Много лет. Да. Достаточно. When you feel my heat, look into my eyes. Еще раз, Алмаз, спасибо огромное. Чоң рахмат. Всегда, пожалуйста, келип тургула. Все, чоң рахмат, чоң рахмат. Дамир, таанышканыма кубанычтамын. Силерде мекендештер көп болсун, патриот. Чоң рахмат, Мирба. Салам алейкум. Все, брат, давай. Булар кыргыздар. Это их машины, жорголор. Короче, дерзко, дерзко. Давай, давай, давай. Полицейский кетсе кайда келет? Чё, Кеша, кеттик. Кеттик, кеттик. Жолобузга. Все, кыргыздар, карачы. На достойных машинах баары жакшы буюрса. Давай, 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 давай. Салам алейкум. Давай, Мирба, давай, дама. Салам алейкум. Ак жол. Ишине, иштерине ийгилик, э? Ия. Куттарына давай.